Жаш өткөн сайын биздин организмде коллаген азайып баштайт экен дагы, организм өзү иштеп чыкканды токтотот экен. Биз ошо БАДтар менен алат экенбиз коллагенди. Ушу БАДтардын бири ушундай, биздеги Фаберликтеги ушундай кызыл болгон. Мунун баса красители да натуральный, кызылчанын порошогу. Порошок, мына, порошок түрүндө 30 күнгө жете турган Доброген деген коллагеновый напиток, өтө эффективный. Азыр отзывдарды жиберип коем, результат алгандар дагы көп да аябай. Ушул коллагенди ичип, бетибиздеги бырыштардын түшүүсүн алдын алсак дагы аябай сонун болот да. Негизи коллаген биздин беттеги каркас кармап тура турган жанагы белок болуп эсептелет да, бырыш түшүрбөй турган. Так что ким не только баягы суставтарга, өзүнүн сулуулугуна кам көргүсү келсе, муну да алып койгула.